Ушул досум бир нерсе керек болгондо эле мага чалат, жардамым керек болгондо эле гана мага чалат дейт да. Субханалла, аалымдар ушул жөнүндө эмне деп айткан? Эгерде бир адам сага муктаж болгондо чала турган болсо, муктаж болгондо гана сени эстей турган болсо, ал дагы жакшы нерсе деген. Себеби сен бир адамдын муктаждыгын чечип бере аласың дейт. Субханалла, кандай сөздөр! Жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: "Хайрун нас анфаухум линнас". Адамдардын эң жакшысы — адамдарга пайдалуу болгон адамдар деген. Аллаху акбар! Эгерде сиз бирөөгө пайда берип атасызбы, альхамдулилля. Сизди муктаж болуп атканда адамдар эстеп атабы, эң сонун, альхамдулилля деңиз, Алла Таалага шүгүр айтыңыз. Дагы адамдар ошентип адамдардын муктаждыгын сиз чечип бердиңиз. Ошондо сиз канча деген адамдардын муктаждыгын чечип, канча деген пайда аласыз, канча деген сооп аласыз. Аллаху акбар! Ошол үчүн, урматтуу туугандар, мени деген керек болгондо эле эстейт, мен бир проблемасын чечип бериш керек болгондо эле эстейт деп таарынбаңыз. Сиз Алла Таалага шүгүр келтириңиз. Аллах Таала сизди пайдалуу кылып жаратты, альхамдулилля.